саламатсыздарбы урматтуу көрүүчүлөр. Мындан бир жума мурун Кыргыз Республикасынын президенти үй бүлөдөгү зордук зомбулукка каршы жоопкерчиликти күчөтүү жөнүндө мыйзамга кол койду. Бул мыйзам эмнени билдирет? Бул Кыргызстандагы үй бүлөлүк зордук зомбулук аялдарга карата зордук зомбулукка карата кандай таасирин тийгизет? Бүгүн ушул жөнүндө сөз кылмакчыбыз. Бул үчүн бизде конокто Кыргыз Республикасынын мурдагы акыйкатчысы, юрист, жарандык активист Атырап Рахматов болмокчу. Атырайым, саламатсызбы? Саламатсыздарбы. Алгач эле бул мыйзамды кабыл алуунун себептери кандай себептерден улам, кантип кабыл алынды? Ошол негизи эле качан бул мыйзамды кабыл алуу жөнүндө сөздөр болду эле? Себеп дегенде биз билебиз, бул Кыргызстанда гана эмес, жалпы эле Борбор Азия чөлкөмүндө ушул мыйзамдарды кабыл алуу жөнүндө сөз болуп аткан. Качан, кантип, эмне себептен кабыл алынды эле, ушул жөнүндө айтып берсеңиз. Билесиңер, Кыргызстан 3 жыл катары Борбор Азиядагы мамлекеттердин арасынан эң коркунучтуу айымдар үчүн эң коркунучтуу мамлекет катары таанылып атат да. Андан сырткары эми бул баарыбызга жаңылык эмес. Күндө массалык маалымат каражаттарынан кайсы бир зордук зомбулук учуру тууралуу 2 ашык жаңылык окуйбуз да, 2 ашык маалымат окуйбуз. Анан жылына бизде 13, 12, 13 миң тегерегинде расмий зордук зомбулук фактылары катталат да. Бирок бул кылмыштар, зордук зомбулук аялдарга, жаш балдарга карата зордук зомбулук кылмыштары латенттүү деп коебуз да. Бул эмне билдирет? Милицияга чейин же болбосо расмий арыз жазып же сотко кайрылган адамдар саны, жабыркаган тараптардын саны эле аз, көбүнчө коркушат. Латентный деген бул ошол жашыруун болот да, бул кылмыштар көп учурда. Анткени эрди катын урушат, эси жок болушат деп ошол коркуган сөздүн аркасы менен анан өзүнүн балдары да эле урток болуп калып тарбиялап атпайбы деп түшүнүксүз, бизге туура келбеген бир стереотиптерди колдонуу менен коомчулукта бул латенттүүлүк абдан жогору да, абдан мындай жашырылган расмий статистика так маалыматты бербейт. Негизи бизде жүргөн изилдөөнүн негизинде 2015-жылы изилдөө жүргүзүлгөн. Зордук зомбулукка кабылган айлардын 40% гана расмий органдарга кайрылып бул тууралуу айтканга барышат да. Эсиге 60 бул тууралуу үйдөгү зордук зомбулук маселеси тууралуу үндө катышпайт. Ошондо жылына 12 миң, 13 миң расмий катталса, бул ошол реалдуулуктун бир 40% эле да, калганы жаап жашыруу эле үй бүлө ичинде жергиликтүү жамаат бир мындай үйдүн ичинде эле калып калган трагедия болуп атат да. Анан каршы билесиңер, бизде ошол быйыл эле мынакей кыштын аягында Айжан деген келиндин өлтүрүлүшү болду. Чогуу жашаган мырзанын колу менен. Анан Рахима жарандык ошол жолдошунан 28 жолу бычакталып өлтүрүлдү. Айжан өкүрлүк менен өлтүрүлгөн. Анан жакын арада эле мына айта турган иши тергөө жүрүп атат. Биздин кичинекей балдарыбыздын зордук зомбулукка алынышы, мына быйыл эле сокулуктан жүрөк түшүргөн учур болду. Кичинекей кызды коркутуп ошол пластик сексуалдык аракеттерге изнасилованиени алып барган учур боюнча. Анан кийин бизде зордук, анан ошол күчөгөндөн улам жогорку кеңештин депутаттары июнда бул мыйзамды кабыл алышты. Билесиңер, жогорку кеңеште көп талкуу болгон. Биздинки эр депутаттар, эркек депутаттар, ошол эле Мирлан Самойходиев, башкалар каршы чыгышып, ошол биздин улуттук баалуулуктарга туура келбейт, биздин эркектерди силер каралап атасыңар, мындай мыйзам кереги жок дегенге барышты. Бирок бул тилекке каршы жалган маалымат. Анткени расмий маалыматтар дагы, баары бирибиздин жашообузда болуп аткан окуялардын аркасынан баарыбыз билебиз, зордук зомбулукту жаап жашырган кереги жок. Анткени канчалык жаап жашырсак, ошончолук өлүмдөрдүн саны дагы, зордуктолган, тагдыры бузулган кыздарыбыздын, балдарыбыздын саны көбөйө берет. Анан азыр ошол
президент өткөн жума бул мыйзамды колдоп колго берди, күчүнө киргизди, абдан жакшы көп өзгөртүүлөр киргизилди. Анткени бизде сот реформасы деп жүргүзгөндө көбүнчө ошол айыпталуучу же ошол жоопкерчиликке тартылган тараптын адам укуктары дей отуруп биз тилекке каршы ыңгайлуу шарттарды түзүп атып соттолгон адамдарга жабыркаган тараптын кызыкчылыктары унутулуп калган да, өзгөчө ушул зордук зомбулук маселеси боюнча. Баарыбыз билебиз, көп жыл бою ошол зордук зомбулук маселеси боюнча тосмо арыз берип ишти бүтүрткөнгө мүмкүнчүлүк бар эле да. Азыр аз аздан бул жокко чыгарылып тажрыйба, азыр дагы акыркы ушул мыйзамдын кабылданышы менен боюнча анан сексуалдык мүнөздөгү зомбулук аракеттер боюнча дагы тосмо арыз жазып эки тарап келишип алды деген менен кылмыштык жаап койгон мүмкүнчүлүк жокко чыгарылды. Демек азыр жаш балдарыбызга, айымдарыбызга кандай гана зордук зомбулуктун түрү көрсөтүлбөсүн тосмо арыз жазып аны кыскартууга барыш мүмкүн эмес. Ар бир учур келип ар бир боюнча жоопкерчиликке тартылыш керек. Анан пробация тууралуу айтып кетиш керек. Пробация институту Кыргызстанда жаңы киргизилген, абдан бизге маанилүү, керектүү деп ойлойм. Бирок жаңы болгонуна байланыштуу бул пробацияга айыпталуучу тарап, күнөөлүү тараптын пробация чыгышын сот чечет. Пробация кызматы ал адам менен деп башка кылмыш иштерге барбашына көмөктөшүш керек да, аны сезим өзгөртүп адаттарын. Анан азыр ошол эле Асель деген айымдын окуясы баарыбыздын жүрөгүбүз чүргөн. Анткени ошол мындан мурун да зомбулукка барган мурунку күйөөсү акыры кармап балдардын кичинекей балдардын көзүнчө мурдун кулактарын кесип таштаган да. Анан ошол ага коюлган мурунку күнөөлөрдүн баарына жоопкерчиликке тартылбай, же болбосо андан сырткары дагы мына жакында эле Чүй областынан го дейм ошол пробация чыккан адам барып бир үй бүлөнү өлтүрүп кеткени маалымат болду. Азыр ошол акыркы өзгөртүүлөр менен зордуктоого, сексуалдык мүнөздөгү зомбулук аракеттерге бачабаздыкты кошкондо, эркек кичинекей эркек негизде катнашка түшкөн, шантаж кылуу менен же болбосо жабырлануучунун материалдык же башкадан көз каранды болгонун пайдалануу менен жыныстык катнашка түшүү, бачабаздык, сексуалдык башка аракеттерди кылууга адамды мажбурлоо, 16 жашка толо элек бала менен сексуалдык мүнөздөгү аракеттер, 16 жашка толо элек балдар менен сексуалдык катнашсыз ыплас аракеттер, бул жана ыдык ала бала менен иш жүзүндөгү нике мамилелерине турууга мажбурлоо боюнча пробация колдонулбайт деп киргизилди. Бул чоң жетишкендик. Азыр эми ушунун баардыгы мыйзам чегинде ушул жаап жашыруу аракеттеринин токтотулуп чынында зомбулук менен үй бүлөдөгү зомбулук менен күрөш күчөйт деп ойлойм да. Анан жакшы жаңылыктардын бири коррекциялык программалар деп койчубуз. Мурун бул социалдык камсыздоо министрлиги ишке ашырчу. Азыр эми ошол программаны буюрса министрлер кабинети бекитип берсе, сот аркылуу бекитилип сөзсүз түрдө сот дайындаса милдеттүү түрдө өтүүгө, өтпөсө да кайтадан жоопкерчиликке тартылууга шарт киргизип атат да. Бул мен ойлойм туура нерсе. Ошол коррекциялык программалар бизде болгон жаңылык. Ошол кылмышка барган, үй бүлөдөгү зомбулукка барган адамга анын жүрүм турумун оюн өзгөртүү максатында ошол коррекциялык программаны өтүш. Ошол жоопкерчилик үй бүлөдөгү зордук зомбулук боюнча жоопкерчиликтер көпчүлүгү такталыптыр. Бул дагы жакшы нерселер. Белгилей кете турган эме жетишкендик мен ойлойм. Көп учурда аялын уртак мокко алганда кош болуудаа кылган жолдошу уртак мокко алгандан боюнан түшүп калган. Буга юридикалык көп баа берилчү эмес. Уртак мокко алынып же болбосо башка ошол аракеттердин аркасы менен ден соолугуна анча оор эмес залал келтирилген учурда боюнан түшүп калганы дагы келиндин
Бул дагы ошол көрсөткүч ден соолугуна анча оор эмес зыял келтирилгендиги тууралуу көрсөткүч катары киргизилди да. Бул мен ойлойм анткени көп учурда жанагындай коркутуп урдук мокко алып көп кыздарыбыздын боюнан чыгып калган учурлар тилекке каршы көп да. Укук бузуулар жөнүндө кодекске дагы өзгөртүүлөр киргизди. Бул көбүнчө билесиз э, бул кылмыш курамы жок, бирок адам укуктарын бузуу болгон учурда укук бузуулар кодекси боюнча жоопкерчиликке тартылышат. Анан бияктан дагы ошол мурун айып пул деп киргизилген болсо мүмкүнчүлүгү үй бүлөлүк зомбулукка барган адам азыр айып пулга жыгылбайт, сөзсүз түрдө 40 сааттык коомдук иштерге тартылат, же болбосо 3 суткадан 7 суткага чейин камакка алынышы керек. Айып пул салганда баарыбыз билебиз э, ошол аялын же болбосо балдарын уруп урток мокко алып же болбосо жанагындай сексуалдык кандайдыр бир туура эмес иш аракеттерге барган адамга айып пул салганда ал мамлекетке айып пул штраф кетет дагы, үй бүлө кайра кыйналган учурга туш келет дагы, кайра ошол күйөөлөрү мынакей сен үчүн биздин үйдө акча жок деп кайтадан зордук зомбулукка барышчу. Азыр эми ошол айып пулду алынды дагы сөзсүз түрдө коомдук иштерге же болбосо камакка алыныш керек деп калтырылды. Мен ойлойм бул дагы өзгөртүү. Анан үй бүлөдөгү зордук зомбулук беренеси түшүнүгү кеңейтилди. Бул жак психологиялык коркутуулар кандай болот, ошол кемсинтүүнү дагы балдардын кичинекей балдар менен мамиле сүйлөшүүгө кээде билесиңер да болот, ажырашып кеткенден кийин балдарын алып коет дагы энесине балдар менен сүйлөшкөнгө жол беришпеген учурлар болчу, же болбосо ошо үй бүлөдө зомбулук болуп аткан учурда балдарды коркутуп башкалар менен сүйлөштүрбөө аракеттери бар болчу. Ушунун баардыгы документтерди өчүрүү же болбосо документтерди кайсы бир документтерди жокко чыгаруу же катуу көп учурда ошол паспортум жок анан тигил бул деп жоопкерчиликтен качкан, алимент боюнча анан кийин жанагындай зордук зомбулук боюнча качкан учурлар абдан көп да. Мырзалардын ой паспортумду жоготуп алдым элем, ой паспортум тигинде калып калды эле, булда калып калды эле деп алдаган учурлар дагы кирип калчу да. Мунун баардыгы азыр ошол психологиялык экономикалык зомбулукка киргизилип атат да. Анан мен ойлойм акыркы могу Казакстанда болгон окуядан кийин өзгөчө дагы бизде ошол экономикалык зомбулук баса белгиленди. Бул ошол финансылык контроль кылып акча бербей, же болбосо сен мына менин моюнумда отурасың, окуба, иштебе, үйдөн кубалап чыгып тыйын тыпырын алып койгон учурлар болот. Ушунун баардыгы так мыйзамга киргизилди. Азыр бул экономикалык таанылып жоопкерчиликке тартылышы керек бул адамдар. Анан кандай десем тең көрбөй басмырлап кемсинткен аракеттер дагы ошол үй бүлөлүк зомбулукка кирип калды дагы, үй бүлөлүк зомбулукту мындай абдан максималдуу кеңейтип жазылган экен. Бул мен ойлойм абдан туура, анан ар бир көрүнүш боюнча өз өзүнчө жоопкерчиликке тартылган мүмкүнчүлүктөр бар да. Анан эң баштык боюнча дагы бизде жанагындай жолдон өтүп баратсаң тийишип кол алмай калып же бурчка кыса калып мен менен сүйлөшүшүң керек жана башка ар кандай аракеттер бар эле да ушул аялдарга, жаш балдарга карата болгон зомбулукта. Аркасынан ээрчип алып аңдыган мисалы, мунун баардыгы азыр бейбаштыкка киргизилип бул үчүн дагы жоопкерчилик такталды да. Анан сиз анан айтып атпайсызбы? Негизи айтыңыз. Жакшы жаңы Перизат, акыркын айткан, бул азыр баарыбыз билебиз тажрыйбада кандай реалдуу жашоодо милиция чакырсаң келет, келбей болушу мүмкүн, келген учурда кайра ошол милиция кызматкерлери ошол жабыркаган тарапты шылдыңдап же өздөрү тийишкен учурлар да болот да тилекке каршы. Анан эркек эркекке болушуп мындай жаап жашыруу аракеттери да бар болчу. Азыр сөзсүз түрдө эгерде үй бүлөлүк зомбулук боюнча милицияга 102 чалуу болсо, милиция жерине барып коркунучтарды алдын алуу боюнча
атайын баяндама жазыш керек. Hmm. Ошол менен баа бериш керек. Милиция кызматкери катары кандай коркунучта, кандай коркунуч болуп кетиши мүмкүн, мунун баарына тоскоолдук барбы, жокпу, азыр милиция кеткенден кийин кайра аялын же балдарын ур токмокко алып өлтүрүп койбойбу, ушунун баардыгына баа берип протоколго кириш керек да азырчы. Мен ойлойм, бул нерсе анткени жерине чыкканда азыр арызын жаздырат, көрсөтмөлөрүн алат, түшүнүк каттарын алат да ошону менен ким бар ким жок, арыз качан каралат, ошону менен создуктурулуп калып кала берет да. Азыр милиция кызматкерине чыкты, ошол жеринен аялга же болбосо жаш балдарга карата кандай коркунучтар бар, кандай коркунучтар болушу мүмкүн баа берип протоколго кириш керек. Жалпы сана чынында бул мыйзам көп өтүлөрдү киргизди. Ошол мен ойлойм жакшы тажрыйбаларга баш керек азыр биздин укук коргоо органдары. Бул кылмыш азайыш керек да. Сіз айтып кетпедіңіз бе, бұл жаңа закон бойынша егер жабыр тартқан тарап қайсы бір кейін тосма арыз жазып башка жол менен ошол өз арызын кайра кайтарып алам десе, буга жол берилбейт депчи. Бул жанагы жарым коомдук иш деп аталабы, юридикалык тил менен айтканда. Ошол учурда мисалы ушундай суроо болушу мүмкүн да, эгер кайсы бир учурда бул албетте мен түшүнүп турам, бирок ошол эле учурда коом тарабынан айтат, бизде ансыз деле ажырашуулар көп болуп атса, үй бүлө институтунун абалы ушундай болуп атса, анан бул мыйзам киргизилсе андан бетер ажырашуулардын саны көбөйбөйбү, анан кичине эле үйдө түшүнбөстүк болуп кетсе эле барып ажырашып аласыңарбы деген ушундай нерселерге эмне дейт элеңиз? Биринчиден үй бүлөдөгү зомбулук, зордук болгондон кийин мен ойлойм үй бүлө болушу мүмкүн эмес. Ур токмок жана андай коркутуу психологиялык, экономикалык зомбулук болгон учурда мен ойлойм мамлекет бизде жоопкерчиликке тартканга, эгерде милиция кызматкерлери ишин жүргүзүш керек болсо, социалдык кызматкерлер ошол үй бүлөнү сактап калуу боюнча иш аракеттерди, жаш балдардын, аялдардын ден соолугун, психологиялык абалынын тынч турганына аракет кылыш керек да. Ошондон улам азыр программа деп киргизилген бул, мен ойлойм, эки тараптуу жүрүш керек да. Коррекциялык ошол ур токмокко барган, коркутууга барган тарап менен анан ошол жабыркаган тарап менен дагы сөзсүз түрдө мамлекет тараптан атайын даярдалган психологтор, атайын соц кызматкерлер, балким ошол бейөкмөттүк эмес уюмдар менен биргеликте ошол социалдаштыруу, кайра ошол үй бүлөнү сактап калуу максатында ошондой аракет көрүш керек. А бирок кандай аракет көрүлбөсө жабыркаган тарап өзүнүн оорусу менен, өзүнүн көйгөйү менен, өзүнүн трагедиясы менен жалгыз калып, коркунуч, ошол бир коркунучка туш келген айым же жаш бала баары бир эртеңки күндө бул коркунуч кайталанышы мүмкүн деп коркот. Экинчиден, психологиясы бузулгандан кийин бул өзүнүн ошол адамдын жүрүм туруму өзгөрөт, экономикалык абалы, ишке баргысы келбейт, тилекке каршы, мынакей көрүп атабыз. Ошол үй бүлө сактап калыш керек деп коомчулуктун басмырдуулугуна улам мына баткенде өзүнө өзү кол салган кыз келиндердин саны көбөйүп атат. Биздин өспүрүмдөрдүн дагы арасында ошол көрүнүштөр бар. Анан биз үй бүлө институтун сактап калышыбыз керек албетте, бирок үй бүлөнү сактап калганга мамлекет тараптан, жергиликтүү жамаат тараптан, эл тараптан дагы колдоо болуш керек да. Бир гана силер үй бүлөнү сактап калышыңар керек, кээ бир нерселерге өйдө-ылдыйларга көп көңүл бурба деген менен, бул өйдө-ылдый менен кантип аял киши же кантип өспүрүм жаш бала жашаш керек? Коомчулук тараптан, ошентип сөз менен айткан адам тараптан конкреттүү өзүнөн кандай ошол үй бүлөгө салым бар, үй бүлөнүн сакталышына? Анткени ооздун учу менен желдин эмеси менен айтыш оңой. Чыдабайсыңбы, баары үчүн жашап келгенбиз, унчук пайыл отурбайсыңбы, анан тилиңди кыскартпайсыңбы деп биздин жаш балдарыбызга, кичинекей балдарга, аялдарга айткандай көнүп калган көрүнүштөр бар да. А бирок айтыш оңой, а кылыш кандай? Ошондуктан мен ойлойм, ошондой сөздү айта турган адам айтаардан мурун мен өзүм ушул үй бүлөнүн сакталып калышына, ошол жаш өспүрүм кичинекей баланын, аялдын ден соолугунун сакталышына, психологиялык абалынын туура болушуна өзүм кандай жардам көрсөтө алам?
деп өзүнө башташыбыз керек да. Ошондо балким чынында эле ошентип кыйын болуп сырттан туруп акыл кеп кеңешин бергендердин саны кыскарат деп ойлойм да. Анткени өзүндүн баарыбыз көрүп атабыз, биздин коомчулуктагы эстеп калыш керек. Зордук-зомбулукту көргөн кичинекей балдар өзүлөрү кийин чоңойгондо же үй бүлө кургулары келбейт, же балалуу болгулары келбейт, же мамиле куруудан коркушат. Ошондуктан бул үй бүлөдөгү зордук зомбулук, мисалы эмени баарыбыз көрдүк э, Казакстандагы салтанаттын окуясын. Азыр Айсулуу Мамаштын окуясы болуп атат э. Кеп келгенде жаш кезинде турмушка чыккан келин ошол өмүр бою жолдошунан урток мокок алып зордук зомбулук көрүп келген. Эми азыр ошол келиндин чыккан видеолордун астындагы комментарий окусаң, бүт баары жазып атышат: мен кичинекей бала элем, менин энем атам мамилеси ушундай эле, мен азыр үй бүлө кургандан корком. Эркек балдар да кыздар да жазып атышат да. Ошон үчүн чынында үй бүлөнү сактап кал, чыда деп айтканда, биз ошол эки чоң кишинин ортосундагы зордук зомбулуктан улам ортодо жүргөн кичинекей балдардын психологиясы бузулганына, эртеңки жашоосуна балта чабылып атканына ойлонушубуз керек да. Анан ушул эле жерде жанагы ушул жаңылыктар менен негизи эле Кыргызстандагы, андан сырткары Казакстанда болуп өткөн э, жанагы жаш кызды сексуалдык кулчулукта кармап келгендери боюнча жаңылыктарды утурлай эле дагы бир таң калыштуу видео чыкты. Бул ошол Кыргызстан Москва шаарында жашаган кыргызстандыктардын видео кайрылуусу. Эми бул албетте аябай кызык болду. Ошону азыр кыскача көрүп алып туруп, андан сөзүбүздү уласак э. Биз Москва шаарынан жаштар биригип, блогерлер биригип бул нерсени айтпасак болбой калды. Эң өкүнүчтүү нерсе бул. Бул жерде ушул 15 жаштагы, 16 жаштагы кыздар ушул жаман ишке барып денеси сатып иштеп аткандар өтө көп экен. Биз адрестери, бизге ушундай кайсыерге иштеп атат, ушул боюнча бүт маалыматтар келди. Бала кызыңызда ошо кызыңыздардын тарбиясына карап туруңуздар, эмне менен акча табып атат. Кыздар өтө көбөйүп кетиптир. Эң өкүнүчтүүсү туугандар, жапжаш кыздар, окууну жаңы бүтүп келгендер, даже окууну бүтөрөктөр. Россиянын территориясында болгон үчүн тилибиз кыска болуп калат. Ошон үчүн Кыргызстанда токтоду уже, Кыргызстанда жок. Ошол жактан келип бул жакта иштегендер аябай көбөйүп кетти. Ар бир метродо жок дегенде болбой калды дегенде бир 5-6 квартира бар, 5-6 квартирада 5-6дан кыздар иштейт. Эртеңден баштап эсиң ушул нерсе токтобой турган болсо, бизге эси информация келе бере турган болсо, биз видео менен бетин көрсөтүп Кыргызстанга жөнөтүшкө дагы даярбыз. Бул видеону биринчи көргөндө сиздин реакцияңыз кандай болду? Бул негизи эле ушундай кыздардын ар кандай жеке жашоосуна э, булардын биз билгенден кийинки талкууларын деле көрүп калдык социалдык тармактарда. Эмнеге силер сойкулардын укугун коргоп атасыңар? Эмне үчүн силер ушундайларды колдоп атасыңар? Кыргыздардын кыздары чет өлкөдө болгон башка улуттун жигиттери менен деген сөздөр аябай көп экен да. Бул ушул нерселерге кандай карасак болот? Бул эмне үчүн коом жанагы өзүнүн жоопкерчилигин ала албай эле ушул кыздарга болгон кысымды, зордук зомбулукту, бул жерде деле бир психологиялык зордук зомбулуктун түрү десек болобу? Эмне Бул аны силердин бетиңерде дегенчи. албетте бул көрүнүш, билесиңер, мындан 7-8 жыл мурун дагы бул көрүнүштөр болгон Россияда. Биздин кыргыз жигиттер мырзаларыбыз эми ошол кыз келиндерди кармап, жыңылачтап, кечирим сураттып, бети башын көрсөтүп, шылдыңдап мазакташкан да. Анан эң коркунучтусу, эң жаманы бул чынында эле ошол сөздү айтыш өзү зомбулук. Аялдардын ошол фемицид деп коебуз, аялдарга карата ошол кылмыш аракеттерге, аялдын укуктарын чектөөгө, аялды басмырлоого, басынтууга алып барган аракеттер да. Анан бул окуя боюнча менде биринчи эле албетте ого келген суроо: өзүң эмне кылдың? Тилекке каршы сыртка чыккан, биздин сыртка эмес, мынакей Кыргызстандын ичинде дагы биздин кыз келиндерди зорлуктаган биздин эле кыргыз жигиттерибиз, баланы төрөтүп коюп качып кетип, балдарын баккан катышпаган биздин эле кыргыз жигиттерибиз, сыртка чыгарып алып мынакей бир ай боло элек Москвадан кыздын аркасынан бара калып 3 жолу бычак сайган биздин кыргыз жигитибиз, ошол сыртка чыгарып келип мынакей, же болбосо сыртка чыгарбай, биздин жана Даниэль Аджиев деген белгилүү кыргыз мырзабыз бар.
кыздарды колдонуп вебкам студия кылып өзүнүн байысына ишкерлик кылган. Ал дагы биздин кыргыз жигити сырттан көчөдөн басып жүрүп кармап алып зор туташкан. Кара эле ошол болот байбы? Ошон үчүн мен ойлойм, бирөөнүн жашоосуна кийлигишип акыл сынгандын ордуна өзүң жашооңо конкреттүү эмне иш аракет кылдың деген суроого жооп беришек да. Биринчи учурда ошол кайрылуутердин булардын жигит же мырза деп айтыштан дагы алысмын да, тилекке каршы эркек кишилер анткени аялдарга болгон сый урматын калкалоо мээрим калкалоо мындай мээрим мамилесин үлгүлүү өзүнөн башташ керек эле да. Коркутуп күч колдонуп чектөө бул оңой жолу, агрессия жолу. Акыл менен чын ак пейил менен чын пейил менен иш кылыш бул башка да. Анан кийин бул мырзалардын өздөрүнүн үй бүлөлөрү барбы, өздөрүнүн үй бүлөлөрү багабы жокпу, балдарын карашабы жокпу, ошол аялдарына болгон мамилеси кандай, кыз карындаштарына, эжекелерине болгон мамилеси кандай, ошонун өзүн ачыкташ керек биринчи иретчи. Ошентип өзлөрүнүн негизи көп учурда психологтордун изилдөөлөрү бар. Ошол зордук зомбулукту жаап жашырган аракеттер, же болбосо зордук зомбулукка унчукпай кош көңүл карагандар, же болбосо аракет мындай физикалык үстөмдүгүн популяризация кылган кишилер өзлөрү кичинекей кезинде же жашоосунда зордук зомбулук көргөн, же ошондой чөйрөдө чоңойгон эркектер да. Мындан башка болушу мүмкүн эмес. Ошон үчүн бул зомбулуктун, зордуктун санын көбөйтүүнүн аркасы менен эле болуткан иш аракеттер. Буга мамлекет тараптан сөзсүз түрдө азыр эми бул жигиттерди эркектерди кармап түшүндүрүштөрүн жүргүзүштүр. Бирок мен ойлойм, эң баштык катары айыппул да салыш керек да. Эми биз бул жөнүндө ошол ички иштер министрлигинин Россиядагы, Кыргыз Республикасынын ички иштер министрлигинин Россиядагы өкүлчүлүгү дагы алар түшүндүрүү иштерин жүргүздүк деп айтты. Негизи мындан сырткары деле буга чейин деле болуп келгенде бул жалпы эле кыздар ошол эле журналистикада активизмде жүргөн кыздарга карата деле ушундай жеке жашоосун чыгарып аларга кайсы бир коомдук мындай коомдук талкууга алынып аны деген ал кээ бирлери өлкөнү таштап кеткенге аргасыз болгон учурлар да болгон да. Анан негизи эле ушул жалпы үй бүлөлүк көйгөй, үй бүлөлүк зордук зомбулук жөнүндө айтканда азыркы учурда жаңы бир нерсе чыгыптыр. Мындай интернетте эркектер деле кыйналып атат депчи, эркектер деле мындай кыйналып атпайбы, мына аялы күйөөсүн сабаган деле учурлар болот экен депчи. Ушундай азыр мен жакында эле көрүп калдым ушул социалдык тармактарда ушундай жооп берип калышыптыр да. Эми бул учурда үй бүлөлүк ошол үй бүлөлүк зордук зомбулуктан сактоо мыйзамы кантип иштейт? Негизи жылына эгерде расмий статистиканы карасак жылына ошол үй бүлөдөгү зордук зомбулук маселеси боюнча милицияга ошол 10 000 тегерегинде аял арызданса расмий арасында статистикада 200 жакын эркек кишилер арызданган деп жүрөт да. Анан албетте булардын арасында мен ойлойм көбүнчө өспүрүм балдар э жана тилекке каршы кичинекей эркек балдарды да зордук зомбулукка барган учурлар болуп атат да, бирок арасында чоңдор деле болушу мүмкүн. Бул эми азыр мынакей кандай десем бул мындай акыя айтышкандай болуп атат да. Ооба, ортосундагы айырмачылык биз тең укуктуубуз, бирок укуктарыбыз жагынан, бирок физиологиялык жагыбыздан баары бир мүмкүнчүлүктөрүбүз тең эмес. Эркек бир киши баары бир физиологиялык жактан күчтүүрөөк. Анан бизде ошол мындай коомчулуктун дагы стереотиптик ошол үстөмдүгүнүн аркасы менен аял киши артта болуш керек, аял киши унчукпаш керек, аял киши чыдаш керек, аял киши иштебеш керек, үйгө катты караш керек, тамак аш жасаш керек, күйөөсүн багыш керек, күйөөсүн караш деген ошондой тең укуктуулукту бузган аялдар басмырлаган көп учурда туура эмес мындай эмеге түрткөн стереотиптик көз караштар орун алган да. Анан азыр ошол бул абьюздун көрсөткүчтөрүнүн бири ошол үй бүлөлүк зомбулукка барган адамдардын абьюз кылган адамдардын айтышкан акыя катары айтышкан далилдердин кандай десем далил эмес жүйөлөрдүн бири да. Айэлектер дагы
отпай депчи. Ага макул анда эч качан мыйзам үй-бүлөлүк зомбулук боюнча бир гана аялдар арыз жазылат деп чектөө койгон эмес. Психологиялык эгерде же болсо физикалык аялынан урток мока алынып же болсо коркутуп кемсинтилип аткан эркек мырзалар дагы барып өзүнүн укугун коргогонго мүмкүнчүлүктөрү бар. Бизде Кыргызстанда көп эмес, бирок кээ бир учурларда жолугат. Ажырашып кеткенден кийин балдарын өзүнө алып калып эркек киши ошол өзү баккан учурлар, аялынын үстүнөн алиментке берип алимент өндүргөн эркектер бар. Мисалы жардам берем деп декретке чыккан эркектер бар. Аялым иштеп атат, менин ишимде айлыгым азыраак, ошон үчүн мен декретке чыгам, аялым көбүрөөк таап атат, аялым жумушта иштей берсин деген эркектер бар. Албетте эркектерге эч ким эгерде эркек киши өзүн үй бүлөдө зомбулук көрүп атам, абиз болотум, мени аялым же болбосо эжем, карындашым, апам урток мока алып атат деп өзү арызга жазганга буга чара көргөнгө укуктуу да. Ага чейин ошол сөздү айткан эркектер бул ошол абьюздук манипуляция да. Аялдын ошол укуктарынын, аялдын ден соолугунун жабыркаганын, биздин өспүрүм жаш кичинекей балдарыбыздын зомбулукка алынганын баасын түшүрүп шылдыңдоо менен мазактоого өткөн бул абьюз да, бул дагы манипуляция деп ойлойм. Биздин убактыбыз аягына чыгып баратат. Акыркы суроо ушул негизи эле, эгер жаңы кабыл алынган мыйзамдар боюнча азыр ошондо деген кайсы бир айым дейбизби, жаш бала дейбизби, эгер үй бүлөдө зордук зомбулуктун ар кандай түрүнө ошол эле мисалы сиз айткан психологиялык, экономикалык жактан зордук зомбулукка кабыл ала турган болсо, бул жаңы мыйзамдар боюнча кандай иштеш керек, коргоо органдарынан кандай процессуалдык иш чараларды жүргүзүүсүн талап кылышы керек? Эң биринчи ирет ошол жабыркаган тарап өзү чуркап милициянын касынан чуркатканды токтотуш керек да. Бизде алимент төлөө боюнча аялдарды ошол сот аткаруучулар аркасынан чуркатып алышат. Азыр билесиңер, президент жайдын башындагы дейм алименттер боюнча дагы мыйзамга өзгөртүү киргизди. Алимент төлөбү же болбосо ошол тапкан кирешесин азайткан атайын, жана документтерди жасалгалап келип мен эч нерсе акча таппайм, мен иштебейм, талам жок, мүлкүм жок дегендер, анан алимент төлөбөгөндөр кылмыш жаза жоопкерчилигине тартылат азырчы. Бул бир. Анан сот аткаруучулар өзүнүн милдетин аткарыш керек. Соттун чечимин чыктыбы алимент өндүрүү боюнча, анда сот аткаруучулар милдеттүү түрдө өзүлөрү арызкордон алимент өндүрүп тиги аял кишинин балдарын багыш үчүн счетуна атайын акчаларды котортконду өзүлөрү көзөмөлдөш керек. Сот аткаруучулар. Азыр мына коррекционный программа деп киргизип атабыз. Коррекционный программага жооптуу орган дагы азыр эми пробация институту деп атышат. Пробация дагы ошону өзгөргөнү көзөмөлгө алыш керек. Жабыркаган тарап милициянын аркасынан мына мен арызымды бердим эле, качан карайсың, ар качан аракеттер болот, качан суракка аласың, ар качан камайсыңар же болбосо дагы бир деп ой, милиция арыз түшкөндөн кийин ишин жүргүзүш керек. Участковый ошол ИДН кызматкерлери өзүнүн ишин жүргүзүш керек дагы, жабыркаган тарап өзү чуркабаш керек. Анткени жабыркаган биздин ошол аялдар, кичинекей биздин балдарыбыз өзүнүн ден соолугун калыбына келтиргенге чара көрүүнүн ордуна жоопкерчиликке тартуу өзүнүн коопсуздугун кандай десем коопсуздугуна шарт түзүү боюнча аракеттерге барышат да. Хотя бул тескерисинче ошол милиция кызматкерлери кылыш керек эле да. Ошон үчүн анан мен ойлойм дагы деле мыйзамдарга, мына мен бир 3-4 жылдан бери айтып келатам, үй бүлөдөгү зордук зомбулукту азайтыш үчүн биз сөзсүз түрдө жооптуу мамлекеттик органдардын кызматкерлеринин жоопкерчилигин жогорулатышыбыз керек. Милиция кызматкерлери эгерде өлкөдө зордук зомбулук иштери боюнча кагаздарын жоготуп ийсе, каттабай койсо, чалуу болуп чыкпай койсо, кошуна колоңдон же дагы бир жерден угуп барбай койсо, сот кызматкерлери учурунда байкабай, учурунда иш аракет болбосо, прокуратура иш кыскартылып кетип иш жабылып кетсе унчукпай койсо, же болбосо сотко алып барбай экинчи соттон утулуп калып экинчи инстанция, үчүнчү инстанцияга бербесе жана башка толтура юридикалык моменттерге тилекке каршы мамлекеттик кызматкерлерине жоопкерчилик каралган эмес да. Мен ойлойм азыркы учурда ошол милиция кызматкерлери, прокуратура жериндеги ошол жоопкерчиликтүү адамдардын баардыгына эгерде зордук зомбулук боюнча иш аракеттерге көз жаап кош көңүл мамиле кылышса жоопкерчиликке тартылыш керек да. Ошондо бул мамлекет тараптан комплекстүү аракеттер көрүлгөн болот.
Чоң рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, биз бүгүн үй бүлөдөгү гендердик зордук зомбулук негизи эле ал кандай түрлөрү болот, алардын ошол эле жалпы эле физикалык эмес, психологиялык, экономикалык зордук зомбулугу көрсөтүлгөн учурда кандай сактанса болот? Азыркы жаңы закон кабыл алынган, президент кол койгон жаңы закон боюнча кандай жоопкерчилик каралган? Ушул жөнүндө сөз кылдык. Бул үчүн бизде конокто Кыргыз Республикасынын мурдагы акыйкатчысы, юрист жана активист Атыр Абдрахматова конок болду. Атырайым, келип бергениңизге чоң рахмат. Алып барган мен Перизат Сайтбурхан, кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнчө сак саламатта болуңуздар.